Саламатсыздарбы! Азыр эле Астанадан келдик Бишкекке. Интернетти сайсам эле, ар кандай, ар түрдүү видеолор жөнөтүптүр. Элим Карыпбеков агабызга кайрылуум. Жанагындай жакшы сөздөр жазыптырсыз. Я понимаю, действительно за меня переживаете. Если ушунчалык мага мындай бооруңуз ооруса, кайдыгер болбосоңуз, мындай өзүмдүн телефонума чалып эле акыл насаатыңызды айтсаңыз болмок эле да. Анан жанагындай адамдын ушундай кемчиликтерин чыгарып, ошонун үстүнөн, билбейм, мындай аудиторияны же активди көтөрүш керекпи, мен максатты түшүнбөй калдым. Бирок чынында эле мындай, эгерде мен мага жан тартсаңыз, ошол видеону чыгарбай эле, мындай ага катары, эркек катары, «Иним, мындай кылганың болбойт» деп, жок дегенде бир звонок кылып койсоңуз болмок эле да. Бул видео 29-декабрда болгон. Мен бүт новогодний корпораттардын баарын иштеп, негизи күзүндө, ачык айтканда, мен без выходных работал. Целый күздүн баарын отработал. Анан жаңы жылда 30унда у меня выходной, 31-го тоже выходной. 30унда бүт баарын бүтүрүп алып, бир аз эс алганбыз, корпораттарды бүтүрүп алып. Анан кийин бир аз скриншоттор жанагындай чыгып кетиптир. Эми ал деле 2 жума мурун эле обсуждение болгон. Анан ошо өткөн кеткенди кайра казып, кайра чыгарып, эми чоочун адамдар чыгарса бир жөн эле, Илим байке. Бирок эми сиз менен жакшы эле мамиледемин, бири бирибизди тааныйбыз. Анан аудиторияңыз бар сиздики. Анан мындай улуу адам, жакшы көрүп, сыйлап жүргөн байкебиз ушинтип мындай кемчиликтерди чыгарып, ушинтип таратып атканыңызды көрүп алып, бир аз мен, ачык айтканда, сизге аябай капа болдум, Илим байке. Кечирип коюңуз, бирок мен чынында эле аябай капа болдум сизге.